Шайлоо күнү БШКнын сайты эмне үчүн бузулганы бүгүн түшүндүрүлдү. Циктин адиси бир формула жазыптыр. Ошол формула менен сандын баары, сайттагы сандын баары 2 эсеге көбөйүп кетиптир. Ал катаны ылдам эле көрүп, аны оңдоп салышкан. Бирок ал формула качан жазылганы айтылган жок. Эгерде ал ошол шайлоо күнү, добуш берүү күнү жасалган болсо, анда бул шайлоо иштерине киргишкендик. Эгерде ал формула мурда жазылган болсо, анда ошол системанын баарын текшерип жатканда, тест учурунда башка адистер, циктеги адистер аны алгатаны көрүп, оңдош керек болчу. Антпесе алар адистер эмес. Кайсы бир сайтка кайсы бир материал чыгарган кандай болбосун журналист билет. Анын материалын редактор оңдоп, 1 секунда ичинде аны сайтка чыгарып сала алат. Бирок циктин сайты добуш берүү күнү 40 мүнөттө иштебей калбадыбы? Центр избирком эгерде мурда дайым таза иштеген болсо, азыр шайлоо күнү кандай бир ката кетип калыптыр кокусунан деп түшүнсө болот эле, ага ишенсе болот эле. Бул жагынан цик биздин статкомго окшош. Бирок биз баарыбыз көргөнбүз мурда ошол эле борбор шайлоо канча бурмалоо жасаганын. Ошондуктан мурдагы эле жетекчи калып, кокусунан биздин борбор шайлоо таза иштеп калганына ишенүү кыйын.